Ноокат районунда эл көп барган жайлардын катарында белгилүү Апшырата шаркыратмасы бар. Аны көрүүгө жайкысын 10 миңдеген ички жана чет өлкөлүк туристтер келишет. Аларга шарт түзүү максатында эс алуу жайына баруучу жолго республикалык бюджеттин эсебинен асфальт басылып жатат. Кулатов Борбордук көчөсүнөн биздин эс алуу жайга чейинки жалпы аралык 9 чакырымды түзөт. Анын ичинен 4 чакырымы бизден буга чейин 2022-21 жылдары жасалган. Ошол боюнча токтоп болгон жолубуз быйыл ушул мамлекет тарабынан жалпы узундугу 5 чакырымды түзгөн ени 6 метрлик жолубуз мына бүгүнкү күндө башталып өзүнүн ишин улантып атат. Жолдун асфальт басылып жаткан бөлүгү 5 чакырым, туурасы 6 метрди түзөт. Учурда жер иштери аяктап, дээрлик 2 чакырым жол жасалып бүттү. Куруучулар асфальттоо иштери сентябрь айында аяктайт дейт. Знактар бар, разметка бар. Андан тышкары кошумча жумуштар бар. Сел өтүүчү өтмөктөр курулуп, алар дагы курулат жакында Кудай кааласа. Ал асфальт төшөө иштери бүткөндөн кийин ошого карап турагандан кийин баштайбыз. Эки четине ар казылабы? Казылат. Кувет менен обочина жабылат. Толук 1 метр обочинасы бар. Ошону жасап, жабып эме алабыз. Апшыратага жай мезгилинде туристтердин агымы көбөйөт. Эс алуучуларды тоо боорунан оргуп чыккан мөлтүр тунук суу, андагы капчыгай, дары булак жана кооз табият кызыктырат. Андыктан жолдун оңдолушу туризмди өнүктүрүүгө чоң салым кошот. Башка областтардан келишет, анан Өзбекстандан көп келишип атты, Казакстандан келишип атты туристтер. Эми Кыргызстандын мындай жаратылышы көрктүү жерлеринин бири Апшыратаны көргөнгө суктанышып келишип атат. Ошону келген туристтерди жолун жакшы кылып берип аткан мамлекетибизге чоң ыраазычылык билдирет. Бул туристтер үчүн эле эмес, ушул мөдүдө Апшыратта жашаган элдерди каттаган, ушул жакта жашагандар бар элдерге да өтө жакшы болду да. Жогоруда белгиленгендей, мында келген эс алуучулардын аягы үзүлбөйт. Алардын катарында коңшу Өзбекстандан атайын келгендер да бар. Зыярат үчүн келген коноктор жолдун оңолуусун кубатташат. 8 мезгилде келгенмин. Келгенде жолдор начар эди. Азыр эми келдим, шыдыр жакшы. Абдан кооздуктар. Мынакей. Энди шуну жолду саздап жаткан жигиттерге, элге чоң рахматымды айтамын. Bundan 25 yıl aldın geldik ede. Hazır jakşı. Jollarda jakşı asfalt koyuptur. Tez ele jetip geldik. Bu yerda kütüp alganlar ham jakşı, hammasi jakşı, özgörüptür, jakşılık özgörüptür. Bardыгы Кыргыз элиге рахмат. Эске салсак, Ноокат жергеси туристтерди өзүнүн кооз жаратылышы менен кызыктырган райондордун катарында. Азыркы тапта Карагой жайлоосуна баруучу жолго дагы асфальт төшөлүп бүтүп калды. Сыймык Марат уулу, Уран Аддешев, ЛТР, Ош облусу.